Президент Садыр Жапаров өлкөгө иш сапары менен келген Катар мамлекетинин Азия жана Африка өлкөлөрүндөгү инвестициялары боюнча жетекчиси Оредо компаниялар тобунун директорлор кеңешинин төрагасы Шейх Файсал бин Тани Аль-Танини кабыл алды. Оредо Групп адегенде Qtel Group эл аралык телекоммуникациялык компания, штабтын квартирасы Катардын Доха шаарында жайгашкан жана мобилдик, зымсыз, зымдуу жана башка кызматтарды көрсөтөт. Компания 1987 жылы телефон станциясы катары негизделген. Кийинчерээк Катардагы эң ири байланыш оператору болуп, жаңы технологияларды, анын ичинде мобилдик, кең тилкелүү, санариптик жана оптикалык була кызматтарын сунуштайт. Бул Катарда коммерциялык 5G кызматтарын ишке киргизген дүйнөдөгү биринчи оператор жана дүйнө жүзү боюнча 156 миллиондон ашык кардарлары бар дүйнөдөгү эң ири мобилдик байланыш компаниялардын бири. Делегация менен учурашып жатып, мамлекет башчысы Катар мамлекетинин эмири Шейх Тамим ибин Хамад Аль-Танинин Кыргызстанга болгон ийгиликтүү сапарын эске салды. Ал белгилегендей, эксперттик топтун Кыргызстанга сапары Катар эмиринин сапарынын алкагында жетишилген макулдашууларга ылайык өтүп жатат. Мамлекет башчысы эки өлкө ортосундагы инвестициялык кызматташтыкты өнүктүрүүгө колдоо көрсөтүүгө кызыктар экенин, ошондой эле зарыл болгон бардык инвестициялык долбоорлорду жана презентациялар тапшырууга даярдыгын белгиледи. Мындан башка акыркы жылдары жагымдуу инвестициялык климатты камсыз кылуу боюнча активдүү иштер жүрүп жатат. Өлкөнүн инвестициялык дараметин айтып жатып, президент Садыр Жапаров Кыргызстандын негизги тармактарынын бири гидроэнергетика тармагында чоң потенциал бар экенин белгилегетти. Өз кезегинде Катар мамлекетинин Азия жана Африка өлкөлөрүндөгү инвестициялары боюнча башкы директору Оредо компаниялар тобунун директорлор кеңешинин төрагасы Шейх Файсал бин Тани Аль-Тани президент Садыр Жапаровко алардын делегациясын жылуу кабыл алгандыгы жана Кыргызстандын конкреттүү тармактарда эки тараптуу кызматташууну кеңейтүү үчүн потенциалын издөөгө мүмкүнчүлүк бергендиги үчүн ыраазычылык билдирди. Ал эки лидердин ортосундагы макулдашууларга жана Катар эмиринин тапшырмасына ылайык Кыргызстанга энергетика, айыл чарба инфраструктураны өнүктүрүү жана башка тармактардагы ири компаниялардын өкүлдөрү келгенин белгиледи. Анын айтымында делегация өлкөнүн инвестициялык климатын жана анын экономикасынын ар кайсы тармактарына инвестициялоо мүмкүнчүлүктөрүн изилдөөгө даяр. Тараптар өз ара пайдалуу кызматташтыкты өнүктүрүүгө жана потенциалдуу инвестициялык долбоорлорду изилдөөгө даярдыгын билдиришти. Президент Садыр Жапаров бүгүн 20 октябрда Кыргызстандын агроөнөржай тармагынын кызматкерлерин кесиптик майрамы менен куттуктады. Бул тууралуу президенттин басма сөз кызматынан билдиришти. Мамлекет башчысынын куттуктоосунда мындай деп айтылат. Урматтуу агроөнөржай тармагынын кызматкерлери, сиздерди кесиптик майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктаймын. Кыргызстандын оңдогон кылымдар бою калыптанган мал чарбачылыгы менен дыйканчылыгы биздин агрардык өлкө экенибизди айгинелеп турат. Айыл чарба тармагынын кызматкерлери өлкөбүздө негизги жүктү көтөрүп, бул тармакты ар тараптан өнүктүрүүгө шарт түзүп, жаңы демилгелер менен жакшы жышаналарды жаратууга жасаган далалаттарын баалабай коюуга болбойт. Айыл чарба жааты жаңы ишканаларды ачуу, жаңы жумуш орундарды түзүү жана өлкөнүн азык-түлүк коопсуздугун камсыз кылуу менен мамлекеттин экономикасынын негизги болуп келген боло берет. Бүгүнкү күндө мамлекетибизде өсүмдүк өстүрүүчүлүк, мал чарбачылыгы, балык чарбачылыгы, тамак аш жана кайра иштетүү өнөр жайы, азык-түлүк коопсуздугу, айыл чарба өнүмдөрүн экспорттоо жана импорттоо, бул жаатта инновациялык технологияларды киргизүү сыяктуу агрардык тармакты өнүктүрүүнүн артыкчылыктуу багыттары акырындап жолго коюлууда. Ирригация жана мелиорация, токой чарбачылыгы, ветеринария, механизация, химиялаштыруу өсүмдүктөрдү коргоо жана карантин, органикалык айыл чарбасы, аларды санариптештирүү тармактарында мамлекеттик кызмат көрсөтүүлөрдү түзүү колго алынууда. Аталган сектордун маанилүүлүгүн басым жасоо аркылуу мамлекет дыйкандар менен фермерлерге жана айыл чарба тармагындагы кайра иштетүүчүлөргө жагымдуу шарттарды жаратып, айыл чарбасын каржылоо жана агроөнөржай комплексин кредиттөө сыяктуу программалар менен айыл чарбасына колдоо көрсөтүүдө.
Sizler menen birgeleşken hareketlerimizin arkasında ayıl çarba produksiyalarını öndürüdü jaңы teknologiyalar menen standarttardı kirgizip çet ölkölörgö экспорттоого түрткү берип өлкөбүздүн четелдик рыноктордогу позициясын бекемдөө аркылуу айыл чарба өндүрүшүбүздү жогорку деңгээлге көтөрө алабызга үмүт артам. Аграрлык өлкөбүздө айыл чарбасы мыкты өздөштүргөн жана эл аралык тажрыйбасы бар адистер абдан зарыл. Айрыкча дыйканчылык менен мал чарбасында алектенгендердин квалификацияларын жогорулатуу иштерин өркөндөтүү кажет. Агро өнөржай комплексин өнүктүрүүдө дүйнөнүн ийгиликтүү тажрыйбаларын алып, айыл чарбасынын ар тармагына кластердик тутумду киргизүү менен мол түшүм алууга үндөшүбүз керек. Урматтуу айыл чарба өндүрүүчүлөрү, дагы бир жолу кесиптик майраңыздар менен куттуктайм. Ишиңиздерди ийгиликтер коштосун. Сиздерге кажыбас кайрат, кайтарымдуу мээнет каалайм. Эмгегиңиздердин үзүрүн көрүп, бар болуңуздар. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Жалал Абад облусуна болгон жумушчу сапарынын алкагында Бишкек Ош Уна жолунун 246 чакырымындагы кар көчкүгө каршы тоннелдин ачылышына катышты. Министрлер кабинетинин төрагасы белгилегендей, бул жол өлкөнүн түндүгү менен түштүгүн бириктирет жана республиканын негизги кан тамырынын бири болуп саналат. Бул жол күн сайын кышында дагы, жайында дагы 100 миң деген айдоочуларды тейлейт жана ошол эле учурда кар көчкү коркунучу бар. Жапон өкмөтүнүн жана жайк агенттигинин жардамы менен биз жабык жол тоннелин кура алдык. Бул кар көчкү учурунда унаалардын токтоп калуусуна, жол бербөөгө жана айдоочулардын коопсуз өтүүсүн камсыз кылууга мүмкүндүк берет. Тоннелди республиканын уникалдуу курулуштарынын катарына ишенимдүү түрдө кошууга болот. Ал жапон технологиясы менен монолит бетондон курулуп, жолдун туурасы 30 метрге кеңейтилген. Белгилей кетсек, узундугу 446 метр болгон тоннелдин курулушу 2019 жылдын май айында башталып, жалпы долбордук сметалык баасы 39,2 миллион АКШ долларын түзүп, учурда объекттин курулушу толук бүткөрүлгөн. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров респиратордук оорулар жана аллергия боюнча 13-чү улуттук конгресстин ишине катышты. Иш-чаранын жүрүшүндө белгиленгенде респиратордук оорулар Кыргызстандагы негизги медициналык социалдык көйгөйлөрдүн бири. Оорулардын жана өлүмдөрдүн структурасында алдыңкы орундарда турат. Статистикалык маалыматтарга ылайык 2022 жылы республикада дем алуу органдарынын оорулары менен 700 миңге жакын бейтап катталган жана өлкөнүн өнөкөт ооруларынын оор түрлөрү менен ооругандардын жалпы болжолдуу саны 200 миң адамдан ашат. Акылбек Жапаров улуттук конгресс медицина тармагындагы эл аралык программаларды, алдыңкы технологияларды жана инновацияларды талкуулоо үчүн жакшы илимий билим берүү аянтчасы экенин белгиледи. Ал респиратордук ооруларга байланыштуу актуалдуу маселелерди чечүүдө кыргызстандык адистер менен дүйнөнүн алдыңкы окумуштууларынын өз ара аракеттенүүсүнөн жана тажрыйба алмашуусун маанилүүлүгүн белгиледи. Иш-чарага Улуу Британия, Дания, Швейцария, Голландия, Польша, Бельгия, ошондой эле КМШ өлкөлөрүнүн алдыңкы окумуштуулары катышты. Күн мурун 19 октябрда Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Камчыбек Ташиев 2022 жылдын 16 сентябрында мамлекеттик чек аранын Кыргыз-Тажик тилкесиндеги атышуу учурунда согуштук жаракаттарды алган чек ара кызматкери Инхамов Тайырбек менен жолугушту. Атайын кызматтан билдиришкендей, жолугушууда Ташиев Тайырбек Инхамовко Бишкек шаарында жайгашкан 2 бөлмөлүү батирдин ачкычын тапшырды. Мындан сырткары УКМК төрагасы Тайырбек Инхамов Хамовтун ата-энесине терең ыраазычылык билдирип, алардын баласы өсүп келе жаткан жаш муундарга үлгү экендигин белгиледи. Согуштук аракеттерге катышкан баатырлардын эмгегин мамлекет эч качан унутпай турганын кошумчалады. Белгилей кетсек, 2022 жылдын 16 сентябрында мамлекеттик чек аранын Кыргыз-Тажик тилкесиндеги атышуу учурунда Инхамов минометтун жарылуусунан жаракат алып, эки бутунан катуу жаракат алып, колун ок тешип өтүп кеткен. Ушундай эле сол көзүнөн ажыраган учурда Тайырбек Инхамов ата-энеси менен жашайт.
Тышкы иштер министрлиги Кыргыз Республикасынын Алматы шаарындагы башкы консулдугу менен биргеликте Казакстандын Алматы облусунун аймагында 15 жыл бою документи жок жүргөн эки кыргыз жаранын мекенине кайтарып келүүгө жардам берди. Тышкы саясий ведомстводон билдиришкендей, жубайлар Казакстанга 2008 жылы акча табуу үчүн барышкан. Ошондон бери аларга Кыргызстанга чыгып документтерин өз убагында тариздөөгө мүмкүнчүлүк болгон эмес. Башкы консулдук тарабынан бул жарандарды документтештирүү боюнча бардык зарыл иш-чаралар көрүлүп, Кыргызстандын компетенттүү органдарынан тиешелүү документтерди алуу менен жубайларды Кыргыз Республикасына кайтып келүүгө күбөлүктөр тездетилип берилди. Мындан тышкары башкы консулдук тарабынан иштеген мезгили үчүн иш берүүчү тарабынан төлөнбөгөн эмгек акын алууга көмөк көрсөтүлдү. Башкы консулдуктун жардамы менен 2023 жылдын 18 октябрында жубайлар Кыргызстанга аман эсен кайтып келишти. Баткен облустук гимназия жатак мектебинин 30 жылдык мааракеси салтанаттуу белгиленди. Иш-чара алгач мектептин түптөөчүлөрүнүн бири, мектептин алгачкы директору Ашыралы Ысмановдун өмүр жолуна арналган көргөзмө экскурсиясы менен башталды. Ошондой эле 30 жыл аралыгындагы билим уянын ийгиликтери бүтүрүүчүлөрү тууралуу маалымат берилди. Жаңычыл инновациялык усулдарды колдонуу менен заман талабына ылайык компетенттүү инсанды тарбиялоо гимназия мектебинин башкы максаты. 30 жыл аралыгында мектеп 2000 окуучуну уядан учурган. Алар бүгүнкү күндө өлкөнүн өнүгүүсү үчүн ар кайсы тармакта эмгектенип келет. Билим уянын 30 жылдык мааракесине президенттин Баткен облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлү Абдикарим Малимбаев баштаган жергиликтүү бийлик өкүлдөрү, мектептин бүтүрүүчүлөрү, ата-энелер жана мугалимдер, окуучулар катышты. Жетекчилер мектептин өлкөнүн билим берүүсүндөгү өзгөчө ордун баса белгилеп, мындан ары да ийгиликтерди багынтуусун тиледи. Ошондой эле мугалимдерге арда грамоталарын тапшырып, мектепке белектерин беришти. Белгилей кетсек, Баткен облустук гимназия жатак мектеби 1993 жылы 27 сентябрда ачылып, 23 мугалим өз ишин баштаган.